Дагы бир жолу салам алейкум. Жаңгы видеого эле бир кененирээк түшүндүрмө берип кетейин, кыстарма кылып. Себеби азыр биздин YouTube канал эми эле ачылганга байланыштуу узун видеолор киргизгенге мүмкүн болбой жатат. Кыска-кыска эле видеолор тартып дегендей. Эми жаңгы темага келсек, ошол насосту автоматикалык өчө турган эмени Кудай кылса чыгарып беребиз, эгер 20-дан ашык бир 30 тегереги лайк алчу болсок, Кудай кылса элге кызык болот да, знаете, демек ал кызык. Кимгедир кызык болчу болсо, ошону чыгарабыз. Кудай кылса ушу 30 лайк алчу болсок, анан ошондо ошол азыркы айткан автоматикалык түрүн чыгарып беребиз. Канткенде жасаса болот, кантип эме кылса болот дегендей бир катар көргөзүп берип, кимгедир керек болсо анан өзү жасап ала тургандай кылып, образец катары. Кече кызылкыйга түшкөм туугандар. Кызылкыйга түшүп ошондо бир көрөнчтөн насостор жака өтүп атайын айландым, сурадым ошо саткандардан дагы. Өзү өчүп жанат, өзү мындай өчүп керексиз маалда өчүп, керектүү маалда жанып дегендей, ушу өчү күйүп калбагыдай да, ушундай насосуңар барбы деп сурасам, жок, андай бизде пока келе элек, чыкса чыккандыр, но пока жок деди. Кызылкай боюнча дагы эле атайын издедим, чын эле барбы жок экен ушундай деп. Издесем жок экен туугандар. Бир дагы суу насос өзү ачып өзү жана тургандай, али суу жок маалда өчүп кала тургандай күйүп калбай. Андай насос келе элек экен, баардыгы күйүп калат. Эгер суу жок пустой иштетип койсоң, баардыгы күйөт экен. Ушундай туугандар. Бүгүнкү чыгарылыш ушундай. Сиздерден лайк, бизден колдоо күтөбүз. Катар элек болгондор болсо катталыңыздар. Коңгуроочону басып дегендей. Ушундай туугандар.